100 кыйноонун 85и укук коргоо органдары тарабынан кылмышты мойнуна илүү үчүн болот. Кылмышты медициналык текшерүү менен гана далилдөөгө болот. 2015-жылы кыйноо фактысы боюнча кайрылган арыздардын 94%ына кылмыш ишин козгоодон баш тартылган. Кыргызстанда 13 жыл ичинде кыйноо беренеси боюнча бир гана сот өкүмү чыгарылып, кылмышкерлер жазага тартылган. Кайдыгерлик жаңы кыйноолорго алып келет. Кыргызстанда кыйноолорго каршы аракеттерди бириктирели. Эгер сиз же сиздин жакындарыңыз кыйноого алынса, кыйноолордун алдын алуу боюнча улуттук борбордун телефонуна чалыңыз. 0312 66 37 18, 0554 999 222.